Мамлекеттин бюджетине кол салган чиновник жазаланат, жазасыз калбайт. Же бүгүн жазаланасың, же эртең жазаланасың, же бүрсүгүн жазаланасың. Так, иштеп иштеп иштен чыгып кеттим деп, иштен чыккан болсоң да, артыңан кууп барып биз жазалайбыз. Бир эле мисалды айтып кетейин. Мына кечээ эле араңарда отурган жаратылышты коргоо министри болгон Кутманова деген эжекебиз бар эле, эсиңиздерде болсо керек. Ошол жерде жаратылышты коргоо фонду болгон, бюджеттен, Кумтөрдөн, бюджеттен эмес, Кумтөрдөн жылына почти 4 миллион доллар акча бөлүнүп турган. Акыркы 2,5 жылда 1 миллиард сомдун тегерегинде акча бөлүнгөн, 110дон ашык проектилер иштетилген. Бир дагы проекттен эффект жок. Бүгүнкү күндө миллиард сом акча жок. Жалаң баласын, кыз, сиңдисин, тууган уругун, досторун, мурунку, кийинки туугандарын баардыгын аралаштырып алган. Так, ушунун баардыгы мына азыр чыгып атат, иштен кеткенден кийин. Бирок ушуга чейин иштеп атканбыз биз. Ушунун негизинде жазасын алышат. Ошондуктан биз азыр кызматта иштеп атам, эртең кетип калсам билинбей калат дебегилегин. Кууп жүрүп болсо да, артыңардан жазалайбыз. Урматтуу менин коллегаларым, силерге мен ушул жерде ачык айтып койгум келип атат. Бул жөнөкөй гана силерге болгон эскертүү.